Мекендештер, мына 2-3 күндөн бери аябай эле популярдуу болуп сурап жатасыңар го видеону. Прием обращенияга киресиңер, реестрдин справкасын алыш үчүнчү. Анан киргенден кийин мына жерде азыр, так, мына жерде «Главное управление по вопросам миграцияны» басасыңар. Басып туруп, мына жерде «Продолжитьти» басабыз. Андан соң обращение чыгат, окуйбуз муну. Окугандан соң согласияны беребиз мына жерге. Андан кийин ат, фамилияларды туура жазып, бар жокту жазгандан соң электронный почтаңарды сөзсүз жазасыңар, себеби бул электронный почтага пароль келет. Телефон номер, жашаган Москва или Московская область. И бул жерден «Прикрепить файл», анан «Отправить». «Отправить» кылганда көп адам муну жазбайт экен да, анан жообу келбей атат депчи. Мына астындагы, мисалы, ДМЮ, анан 2ББ деп турат да. Чоң тамга менен болсо чоң тамга менен, бул ар кимде ар кандай жазылып чыгат болчу. Ушуну жазып, анан «Отправить» кыласыңар, анан жообуну күтөсүңөр, электронный почтага келет жообу.